Салам, достор, кандайсыздар? Бүгүнкү бизнес форумга келип, Аллахтын буйругу менен VIP местода отуруп, сонун маалыматтарды алып жатам. Негизинен бизнес форумга аябай күчтүү эксперт спикерлер келиптир. Чынында мээм жарылгыдай болуп атат. Чынында аябай сонун маалыматтарды алып атам. Мен үчүн баардык маалыматтар инсайт болуп атат. Чынында аябай күчтүү жана жөп жөнөкөй мыкты эксперттер экен, ар тараптуу. Чынында мен мынчалык деңгээлде күтпөдүм эле, аябай жакты мага. Мынакей, сонун бизнестер менен бөлүшкөн учуру. Аллахыма шүгүр, ушундай тренингке келип катышып калганыма. Хорошо, мындай кылыңыздар, бир түз эле олтуруп, бир жакшылап бир кол чаап коюңуздар. Мен өмүрүмдө күндө дайыма келип турбайм сиздерге. Иши алып келе турган аракеттер Дүйшөндөй элестетип кетет. Биринчи мугалим болгондар барбы? Дүйшөн ким? 36 тамганы толук тандаган, толук деле тааныбайт. Эсиңерде барбы? Ооба. Ал Кызыл Армиянын курамында согушуп келген, Ленинди жакшы көрүп калган, келечекке албуттаган мухаббаты бар киши болгон. Эмес, ошол жерде жасалып аткан чийки заттар кайсы жактан келген, кандай келген, ошого маани беришибиз керек. То есть мына ушул нерселер кезиккен болсо, бул баарыбыз билебиз, эмне, адал эмес, арам болуп эсептелинет. Эмне үчүн тренингке келгенде биз андай кызганычтарды койбойбуз? Өзбекстандан, Казакстандан, Россиядан канча деген тренерлер келип, ушунча сумманы чыгарып кетип атат го бул жактан. Эмне үчүн өзүбүздүн тренерлерге окубайбыз дейм да.